Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Мынакей, кудай кааласа, биз Талас жергесиндебиз, Бакай ата өзүндө. Кудай кааласа, мынакей, биздин 1,5 тонналык деген алты камерадан турган сушильный аппараттарыбызды жасап баштадык, туугандар. Кудай кааласа, мынакей, корпусун даяр кылып койдук. Буюрса, азыр камераларды бөлүп баштайбыз. Туугандар, таластык туугандар, буюрса, заказ бере бериңиздер. Биз буга чейин Таласка келип жасап кеткенбиз. Азыр ошо бир заказ болуп, бул жакта Мадияр байкенин ушул ишканасына келип жасап атабыз, туугандар. Кимге сушильный аппараттар керек болсо, мына, кара өрүк кургатканы, алма кургатканы жана өрүк кургатканы, помидор болгарский жана эле шиповник, барбарис, долоно, ушулардын баардыгын кургатсаңыздар болот, туугандар. Кудай кааласа, мынакей, моторлор турат. Бул биз өзүбүз Аксыдан бул жакта поддон, печкаларын, мынакей, туугандар, жасап келдик. Буюрса, 1-2 күндө ишке кирет. Если жасатам дегендер болсо, биздин телефон номерге байланышыңыздар. Жети область, бүт жака барып, договордун негизинде жасап бере беребиз, туугандар. Кудайым буюрса, мына ушул Мадияр байкеге дагы ушул 1,5 тонналык аппараттан экини коюп беребиз, туугандар. Кызыккандар биздин телефон номерге прямой чалып, WhatsAppтан дагы жазсаңыздар болот. Кененирээк маалыматты ошол жактан берели.